Assalamu alaikum, hurmatlı bizim kanalımızın kurucuları, hurmatlı mekanistler. Efirde kahretten biz, Bişkek Kabar kanalı. Bugün 2020 yılının 12 yanvarı, haftarınık Riyom. Bu çağrıştan noşul Lexus RX 300, 330, 350. Jılı canlılarga çeyinki bazarda turgan ünalardı, bağlarını kürsetöz, kanca olup çatat. Bugünkü kündörü bağlarını sizlerge bilip bereyiz, onda baştaylı. Lexus RX 300, jılı 2002, 3, abiyom, gaz, benzin, Amerikanins, 7800 dolar, 0774, 89, 88, 25. Lexus RX 300, жылы 2001, 3 объем, газ, бензин, 7500 доллар, 554, 42, 82, 62. Lexus RX 330, жылы 2004, 3, газ, бензин, 10900 доллар, 0708, 29, 70, 85. Lexus RX 350, жылы 2006, объем 35, 153.000 км жүргөн, 13.500 доллар, 0707, 10, 09, 10. Lexus RX 350, жылы 2007, 35, 148.000 км жүрттүр, коробка автомат, 12.900 доллар, 0702, 44, 44, 06. Lexus RX 300, жылы 2000-2001, 3 объем, 7800 доллар. Екінші қызан екен Қырғызстанға келгеннен бері. 0551, 81, 11, 02. Lexus RX 300, жылы 2004, объем 3, автомат. 189.000 км жүрттүр, Европейт стед, 11.800 доллар, 551, 99, 08, 08. Lexus RX 300, жылы 2003, 3 объем, 12.700 доллар, 555, 95, 19, 77. Lexus RX 300, газ, бензин, 197.000 км жүргөн, объем 3, 11.800 доллар, 555, 17, 09, 40. Lexus 300, жылы 2001, 140. 3.000 км жүргөн, коробка автомат 3 объем, американец, 8.300 доллар, 553, 50, 49, 49. Кожаный салон. Lexus RX 300, жылы 2002. 3 объем, автомат, 7700 доллар, 553, 22, 22, 04.
Lexus RX 300. Жылы 2001. 161 000 километр жүргөн. Объем 3. Коробка автомат. 7400 доллар. 505 50 49 50. Lexus RX 350, жылы 2007, 3.5 коробка автомат, 13200 доллар, 554, 07, 19, 59. Lexus RX 450, жылы 2012, 3.5 гибрид. 54000 километр жүргөн, 23000 доллар, 550, 67, 50, 76. Lexus RX 350, жылы 2007, 3.5 автомат, 13600 доллар. Автозавод, климат-контрол, все есть. 0477, 80, 88, 21. Lexus RX 350, жылы 2010, 3.5 коробка автомат, баасы 19000 доллар, 771, 64, 04, 32. Lexus RX 270, жылы 2011, 172000 километр жүргөн, коробка автомат 2.7, объем 17400 доллар, 0505, 00, 11, 16. Кожаный салон. Lexus RX 350, жылы 2011, объем 3.5, пробег 140000 километр жүргөн, баасы тилекке каршы 21000, баасы бар экен, кечиресиздер, мал жерде туура эмес бир аз жазылып калыптыр, 21900 доллар экен. Бир аз убакыт алып калган болсом, анда туура түшүнүп көрүп коюңуздар, баасы бир аз туура эмес жазылып калыптыр, ошондуктан так алып берейин деп бир аз убакыт кармап калдым. Lexus RX 450, жылы 2012, объем 3.5, пробег жазылган эмес, расамышка болгон, оформление бул элек, баасы 23800 доллар, 558 77 03 37. Lexus RX 350, жылы 2009, 3.5 автомат, 16500 доллар, передний перевод Америкадан свежий келген дейт, номери 0700 20 00 88. Lexus RX 350, жылы 2011, объем 3.5, 20500 доллар, 0.43, 11, 14, 15. Lexus RX 350, жылы 2010, 3.5 автомат, 21500 доллар, 555, 05, 68, 87. Lexus RX 350, жылы 2010,
3-5 автомат. $21,500. 0709 89 77 77. Lexus RX 350, жылы 2013, 3-5 рестайлинг, 100 000 километр жүрген пробег, басы $26,500, 0-421-55-30. Достор, мына ушинтип бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолор жак калмаса лайк басып коюңуздар. Бул ушунча аракет кылып тарттык. Кийинки базарда дагы тартабыз. Багы деле болсо бизди көрүңүздөр аягына чейин. Сиздер издеген кызыктуу унааларды балдарына чалдырабыз. Ошондой эле кийинки чыгарыштарда бизди биринчи жолу көрүп жаткандар болсо, анда сөзсүз түрдө каналга жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Кийинки чыгарышты күтүп туруңуздар.